Жашоо кымбат. Күнүбүздүн ар бир ирмеми бактылуулуктан турушун каалайбыз. Тилекке каршы бул ойлорубуз дайым эле аткарыла бербей, адам баласынын башына ар кандай сыноолор келет. Айрыкча оорулуу инсандар бул жагдайды жакшы түшүнүшөт. Алар үчүн төрт мүчөсүнүн түгөл болушу баарынан маанилүү. Оорулуларга периштеси мал жакшылык эле кылбай, оор дарттан арылткан алтын колдуу инсандарыбыз да жок эмес. Андай адамдардын бири медицина илимдеринин доктору, профессор Сабырбек Жумабеков. Ойнат, муну ойнат. Мындай бирнеге жабышып калган. Кабыргагач. Ушундай көбүрөөк отурушкула да. Учурда Жумабеков Бишкек шаарындагы травматология жана ортопедия илимин изилдөө борборун жетектейт. Өз өмүрүн элдин саламаттыгына арнаган дарыгер өтө жөнөкөй жана кесибин мыкты билген уникалдуу травматолог. Сабырбек мырза кымыш өлкөлөрүнүн дарыгерлери жасай албаган ортопедиялык оор операцияларды Кыргызстанда жасап келет. Мисалга алсак, төрөлгөндө эле буту артка карап өскөн 18 жаштагы Теңизбекти бир нече жолку операциянын жыйынтыгында ийгиликтүү басып кетүүсүнө шарт түзгөн. Эң кызыгы, казакстандык жаш кыздын бир буту кыска болгон. Буга чейин ал кызды казак дарыгерлери 8 жолу операция жасап, сакайта алган эмес. Жумабеков казак кызынын бутун операция аркылуу 18 сантиметрге узартуу менен жаңы ачылыш жасаган. Улуу инсандын өмүр жолуна назар салсак, 1964 жылы Талас облусунун Карабура районундагы Сатыкей айылында туулган. Үй бүлөлүү 4 баланын атасы. 1987 жылы Кыргыз мамлекеттик медициналык институтун аяктаган. Эмгек жолун Украинадагы Кырым медициналык институтунун травматологиялык жана ортопедиялык кафедрасында ординатурадан баштаган. 1995 жылы Москва медициналык академиясында медицина илимдеринин докторун наамын жактаган. Саламаттык сактоо тармагына өмүрүн арнап келатканына 30 жылдан ашты. Жумабеков учурунда Жогорку Кеңештин депутаты болуп шайланып, бирок өз кесибин сүйгөн дарыгер депутаттык мандаттан бейтаптардын өмүрүн бийик койду. Кызматын тапшырып, кайра мурунку жумушуна кайткан. 2011-2012 жылдары Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министри болуп турганда, бул тармактагы кызматкерлердин айлык маянасын 3 эсеге көбөйтүүгө жетишип, көзгө көрүнөр реформаларды жасай алган. Сабырбек Жумабековко алкыш айткандар миңдеп саналат. Жашоо үмүтүн жандырып, бакыт тартуулаган мекендешибиз аман болсун дейли. Бекназар Абдыкасымов, Илимбек Эмилбек уулу, Таң Нуру программасы үчүн.